аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Айдоочунун документи, техпаспорт. Айдоочу эми ушул документтер менен катар сөзсүз түрдө өзүнүн жанындагы автоунаасынын камсыздандырылгандыгын тастыктаган документти алып жүрүшү керек. 7 февралдан тарта өлкөдө автоунааларды милдеттүү түрдө камсыздандырууга каттоого коюу тууралуу мыйзам күчүнө кирет. Чтобы застраховать автотранспорт. Ал жерде автоунаанын кантип камсыздандыруу керектиги жөнүндө атайын эрежелердин тизмеси бар. Биринчиден, автоунаанын ээси арыз жазышы керек. Автоунаанын техникалык паспортун өзүнүн паспортун айдоочулук күбөлүгүн көрсөтүү талап кылынат. Айдоочунун стажы камсыздандыруунун көлөмүн аныктоого таасир этет. Обязательный вид страхования это будет влиять. Дейт АТМ Полис камсыздандыруу компаниясынын директору орун басары Эрнис Абдыкеев. Так мөөнөт белгиленген. Апрель айынын ортосунан чейин кыргызстандык ар бир айдоочу өз унаасын камсыздандырышы керек. Бул мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдө жол майы кызматына тапшырылды. Камсыздандыруу жок жүргөн айдоочуларга административдик жазалоо каралган. В случае отсутствия такого документа камсыздандыруу боюнча документ жок болгон учурда административдик мыйзамдын чегинде чара көрүлөт. Айдоочу тиешелүү документти көрсөтө албаса, ал 500 сом өлчөмүндөгү айыппул төлөйт. Ошондой эле автоунаа атайын автоунаалардын жайына токтотулуп, айыппулду төлөгөндөн кийин кайра берилет. Дейт ИИМдин МАИ башкармалыгын башчы инспектору Нурсат Балдиев. Камсыздандыруунун өлчөмү азыр талкууланып жатат. Ал болжол менен бир жылга 2000 сомдон ашыгыраак сомду түзөт. Автоунааларга болгон камсыздандыруу төлөмүнүн өлчөмү автоунаанын түрүнө жана айдоочунун стажына жараша аныкталык. Айдоочунун тажрыйбасы канчалык көп болсо, камсыздандыруу төлөмү ошончолук аз болот. Минимальные тарифы, они сейчас на согласовании, они должны правительство сейчас, если выйдут. Транспорт каражатына карата атайын шарттар бар. Ушулардын баары бир коэффициентке келтирилип, андан соң камсыздандыруу төлөмү эсептелинет. Жеңилдиктер да каралган, бул жыл мезгилине байланышкан. Анткени кээ бир айдоочулар кыш мезгилинде унааларын айдашпайт. Бизде бир айдан белгилүү бир убакытка чейин камсыздандыруу полисин алууга болот. Башка мамлекеттен келгендер да белгилүү бир убакытка камсыздандыруу полисин ала алышат. Страховой полис на определенное время. Дейт финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөл жүргүзүү мамлекеттик кызматынын төрагасы Санжар Мукамбетов. Кайсыл камсыздандыруу компаниясы менен келишим түзүлөрү азырынча белгилүү эмес. Учурда өлкөдө бары болуп 17 камсыздандыруу компаниясы иш алып барат. 2 ишкананын лицензиясы учурда токтотулган. 13 компания толук кандуу иштеп жатышат. Ушулардын ичинен 10 компания жарандык камсыздандыруу менен иш алып бармакчы. Негизи ал бул азыркы камсыздандыруу компаниялар эчактан бери 10-12 жыл, 15 жылдан бери иштеген камсыздандыруу компаниялар, ошол эле компаниялар ОСАГО менен иштегенге мүмкүнчүлүк болот. Азыркы убакта аларга атайын минимальный уставной капиталды 2 эсе көбөйтүп атабыз, пруденциальный требование аркылуу 50 миллиондон 100 миллионго чейин көбөйтүп атабыз. Ошол биздин требованиялар. Дейт көзөмөлдө кызматынын аткаруу кеңешинин мүчөсү Нурлан Байбосунов. Камсыздандыруу полиси автоунаа кырсыкка учураган учурда жаралган көйгөйлөрдөн айдоочуларды коргойт. Башкача айтканда, камсыздандыруу компаниясы аны калыбына келтирүү өз мойнуна алат. Жол кырсыгына кабылган учурда күнөөлөрү тарткан чыгашына калыбына келтирүү милдеттендирүү кыйынга турса, ал эми соттор күнөөлүүнү келтирген чыгашынын бир нече жылга калыбына келтирүүгө милдеттендиришет. МАИ кызматынын кызматкерлери эгер автокырсык учурда автоунаанын ээси күнөөлүү болсо, келтирилген чыгымды ал камсыздандыруу полисинин сатып алган камсыздандыруу ишканаларын калыбына келтирип беришин айтышты. Ошондой эле кимдир бирөөлөр анын автоунаасын талкалап кетсе, анда ал автоунааны оңдоо камсыздоо ишканасы мойнуна алат. ДТП совершается, малозначимый, да, можно в любом месте подать, где машина застрахована. Жол кырсыгынан жапа чеккен автоунаа ошол автоунаа камсыздандырылган компаниянын фондунан каражат берилип калыбына келтирилет. Келтирилген чыгаша эсептелинип чыгарылат, атайын фонд түзүлөт. Ошол фонддон каражат алса болот. Соттошуунун деле зарылчылыгы туулбайт. Бул ошол камсыздоо компаниясынын маселеси. Эки унаа сүйшө кетти. Бир тарап
күнөлі, екінші тарап күнөлі емес. Күнөлі тарап менен қамсыздандыру компаниясы өз шығашасын қантип төлеті олады, аны өздері кетшеді. Отдали тому лицу, которое машина застрахована. Дейт ИМД МАИ башкармалыгын башкы инспекторы Нур Сатыбалдиев. Жол кырсыктары болгон учурда камсыздандыруу компаниялары максималдуу 550 000 сомго чейин төлөп бере алышат. Алардын 200 000 жол кырсыгынын курмандыгына 200 000 сом жапа чеккендерде ал эми 150 000 сом автоунааны калыбына келтирүүгө төлөнөт. У нас есть служба аварийных комиссаров, они на место незамедлительно выезжают. Авария комиссарларынын кызматы бар, алар окуя орун алган жер Жерге тезден барышат. Егер эч бир адам жапа чекпесе, же талаш тартышуу маселелери болбосо, анда жол кырсыгынын орун алышын деталдап жазуунун деле кереги жок. Биздин авариялык комиссарлар жол кайгыл кызматкерлери менен бирге чыгышып, эгер алар макулдугун берсе, биз күнөөлү ким экендигин тактайбыз. Камсыздандырылган полиси болсо, анда жапа чеккен тарапка чыгашаны төлөп беребиз. Например, с нашей оценкой они могут обратиться к независимым оценщикам. Дейт Эрнис Абдыкеев. Болгону жармай калды, бирок жаңы киргизип жаткан тартип жарандардын арасында талаш тартышты жаратышууда. Жоопторго караганда суроолор көп. Айдоочулардын көпчүлүгү камсыздандыруу ар бир айдоочунун өз каалоосунун негизинде жүргүзүлүшү керек деген ойду кармашууда. Чынын айтсам, мындай мыйзамдын кабыл алгандыгын мен сизден угуп жатам. Бардыгын милдеттендирүүгө мен каршымын. Бул жарандардан акча чогултуунун дагы бир амалы. Өз автоунаасын камсыздандыруу ар бир жарандын иши. Аны милдеттүү деп киргизүүнүн зарылчылыгы жок. То есть, насколько это прозрачно будет, насколько будут понимать людей. Эгер камсыздандырса, анда өз автоунаабыздын коопсуздугуна ишенимдүү болушубуз керек. Анткени учурда кандай гана жол кырсыктары орун алып жаткандыгын көрүп жатабыз. Нашего Кыргызстана это обязательно. Аварий много у нас, тем более праворуч. Мен камсыздандырууну колдойм. Жакында эле мен аварияга туш болдум. Эгер менин автоунаам камсыздандырылган болгондо, анда орун алган көп көйгөйлөрдөн кутулууга болот эле деп ойлойм. Ушул окуядан кийин жолду ар кандай нерсеге кабылышың мүмкүн экендигин түшүнөм. Эгер жылына 3000 сом болсо, ар бир айына 300 сомдон болуп калат экен. Бул карапайым адамдарга аябай эле кыйынчылык жаратат, анткени айлык маяны аз. Мен машинамды страховкага өткөргөм. Жакында эле жол кырсыгына кабылып калдым. Анан страховой компанияларга барсам, ар кайсы шылтоолорду айтып, мага акча төлөп берүүдөн баш тартып коюшту. Бирок мамлекеттик каржы көзөмөлү автоунаалардын ээлеринин укуктарын коргоо мыйзамы менен кепилденэрин айтышууда. Анткени камсыздандырылгандардын ассоциациясы тарабынан атайын фонд түзүлөт жана ал фондко төлөмдөрдүн 1% түшүп турат. Эгер камсыздандыруу компаниясы банкротко учураса же күнөөлүү адам качып кетсе, анда келтирилген чыгаша фонддун эсебинен калыбына келтирилет. У всех есть определенная история. Бардык камсыздандыруу компанияларынын белгилүү бир тарыхы бар. Алар биздин кызматка белгилүү бир нормалардын негизинде отчет берип турушат. Бир айлык, чейректик жана жылдык отчетторду беришет. Ушул нормалардын бардык критерийлерин карап жатабыз. Камсыздандыруу компаниялар албетте белгилүү бир критерийлерди аткарууда алар чыгымдын ордун төлөп бериши керек. Банкротко кабылуу тобокелчилиги бар, бирок ошол тобокелчиликтерди минималдаштырууну каржы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматы көзөмөлдөйт. Нормаларга ылайык фонд түзүлөт. Ал фондко камсыздандыруу компаниялары белгилүү бир каражатты чегерип турушат. Ар кандай учурлар болушу мүмкүн. Мисалы, жол кырсыгы орун алган жерден качып кетүү же камсыздандыруу компанияларына байланышкандагы маселелер болушу ыктымал. Ушундай учурда келтирилген чыгашаны ошол атайын фонд калыбына келтирип берет. Компенсировать за эту страховую компанию. Деди каржы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө кызматынын төрагасы Санжар Мукамбетов. Депутат Мирлан Бакиров жарандардын автоунаасын милдеттүү камсыздандырууга түзүмдөрдүн даярдыгына көмөнү бар экендигин билдирди. Ал мыйзамдын толук иштеп чыкпагандыгын, анда көп чийки жерлер бар экендигин белгиледи. Я сейчас не уверен. Почему? Потому что... Биз мыйзам долбоорун карап чыктык. Ал жерде камсыздандыруу менен ким иш алып барарын кантип төлөнү берилерин көрсөткөн так жоболор жок. Максималдуу төлөм 550 000 сом. Качан кандай учурда жапа тарткан адам каражат ала алат, ушунун баары өкмөттүн жобосунан так көрсөтүлүшү керек. Камсыздандыруу системасы февралдан баштап иштейт дегенге менин күмөнүм бар. Сомнение, что она будет работать с февраля месяца. Дейт эл өкүлү Мирлан Бакиров. Ал эми юристтер унаа ээлерин камсыздандыруу компаниялары менен келишим түзүүдө өтө этият болот.
болуп, тыкыр көңүл бурууга кеңеш беришүүдө. Түзүлгөн келишимдин ар бир тамгасын текшерип, кичинекей кетирилген катачылык унаа ээлеринин пайдасына каршы келиши мүмкүн. Я могу посоветовать тем, кто будет страховать. Мен камсыздандырылгандарга мындай кеңеш берет элем. Келтирилген чыгашанын төлөп берүү бөлүгүн өтө кунт кою менен окуп чыгуу керек. Эгер шарттарында сиз тастыкталган сигнализация, кайсы бир атайын майды же атайын руздук системаны колдонушуңуз керек болсо жана сиз аны жасаган эмес болсоңуз, анда камсыздандыруу компаниясы бир да сом төлөп бербейт. А законодателем ума только. Деп эскертет юрист Владимир Плужник. Учурда автоунааларды милдеттүү камсыздандыруу ЕАЭПке кирген бардык мамлекеттерде иштейт. Кыргызстан милдеттүү камсыздандыруунун бул түрү киргизилбеген жалгыз өлкө. Милдеттүү камсыздандыруунун ишке ашыруу ал мамлекеттерге белгилүү бир жыйынтыктарды берет. Бирок ага нааразы болгондор да бар. Көбүнчө унаа ээлери тарткан чыгашаны алууда, камсыздоо компаниялары менен кызматташкан унаа оңдоочу жайлардын унаасы сапатсыз оңдошу, жол кырсыгынын каттоодо көйгөйлөрдүн болгон арызданып келишет. Ал эми батыш мамлекеттерде бул система жөнгө коюлган. Өнүккөн мамлекеттерде өз унаасын камсыздандыруу адаттагы көрүнүшкө айланган. Алар ушундай жол менен гана эртеңки күнгө ишене алышат. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.